Кыргызстан боюнча Жаңы жыл майрамдарына байланыштуу милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипке өтүшкөн. Жалпысынан 10 000ге жакын тартип сакчы өлкөдөгү коомдук коопсуздукту жана кылмыштуулукту алдын алуу иштерин жүргүзүп жатышат. НТС телеканалы жана Санжара радиосунун атынан жалпы милиция кызматкерлерин Жаңы жыл майрамы менен куттуктайбыз. Жолдош полковник, Октябрь ИБнин борбордук аппаратынын өздүк курамы жаңы жылдык салтанатына. Саламатсыңарбы, жолдоштор! Эркин тур! Урматтуу кесиптештер, Жаңы жыл, 2021 жаңы жыл келатат. Министрдин буйругу боюнча жогорулатылган күжүрмөн баскычта кызмат алып барабыз. Жаңы жыл күнү өзүбүздүн райондо жарандарыбыздын коопсуздугун камсыздап, кылмыштуулук менен күрөшүп, кызмат алып барабыз. Кызмат учурунда жарандар менен сылык мамиледе болуп, мыйзамдардын, буйруктардын талаптарын так аткарып, өзүбүздүн милдеттерди так аткарууга талап кылам. Өлкөбүздө тынччылык болсун, молчулук болсун. Урматтуу кыргыз элим, биз ушул милиция кызматкерине койгон талаптын негизинде элибизге дайыма тынчтык алып келүүгө өз милдетибизди аткарабыз жана кыргыз элине ийгилик каалап кетем, тынччылык болсун, кылмыштуулук азайсын. Биз дайыма кызматтабыз. Жакшылыктарга бай, ийгиликтердин жылдары болсун. Так, тургула. Түздөн! Түз тур! Эркин тур! Жаңы жылыңыздар менен!